Дөөгө барып, баары дөөгө чыккан экен. Атам бирөөсүнөн сурады: «Эй, эл аманбы?» — деди эле. Эл баардыгы аман, бияка чыгып калды. Бир латинча татарбы же өзбекпи, бирөө экен, ошого гана ташты, ошол набыт болду, калганы баары тынч. Анан Молдобек тага менин көзүмө дагы эле көрүнүп турат. Мени ак курду салып, дагы эле кулагымда болуп турат: «Жаш балдарды ыйлатып, жаш балдарды тез жетет», — деген. Дагы эле азыр эле менин кулагыма угулуп турат ошол: «Жаш балдарды ыйлатып, жаш балдардын эмеси тез жетет», — деп. Эме кылып, ошол жерде анан эме кылганда. Наркы Жаңгы деп коебуз го, ошол жерде үй салыш каякта, бир жагы таш, бир жагы мындай чаблекей кылып, ошону уруп үй кылып, анан ошол жерде кептешип калды: паланчаныкын таш келип баарын басып калды, паланчаныкын кесип өтүп кетиптир деп. Бери жакта эсептелүү үй бар эле да, орустар кыш менен салган. Ошо Жок. Канда, канда. Канда өзүнчө пекарница бар эле, рабочийлар калып. Ошо моуну мындай кылып, эмени, арчаларды алып келип алып, тилип, бирөө астынан, бирөө үстүнөн туруп алып аралашып, анан орустар ушундай кылып, анан сууларды ноо менен алып келет эле дейт, чырайлуу. Неме, бул 2 метрлик ара болот экен өзүнүн арасы. Бир үстүндө болот экен, бир астында болот экен. Ошо немеге коюп, кудду азыркы пилорам кандай тилет, ошондой, али буйтап кетиш жок. Ошондой кылып анан тилет эле. Наркы үйүбүзгө мини ГЭС курушкан, иштен кийин бир касе оокат үчүн. Свет кылышкан. Свет. Анан кийин ошол жерде свет жаркырап, тоонун баары эле свет эле да. Анан кийин буяктагы неме, дарыянын боюнда кичине түз жер бар да, ал Новай парк эле да. Жок, ошо айтат да, орустардын эчкилери бар эле дейт. Неме. Эчкилери. Атам ошо üzерниктеп бир патефон берген, эки эле табагы бар. Улам комуз. Ийнеси эскирип калса, дароо ийнеден сындырып. Кошуп коелу э. Неме кылып коет эле. Ошол анан кечкурун көтөрүп, иштен кийин ошол жерде бака шака болуп отуруп, ошо жүрүшөт эле да. Пекарнясы бар эле. Эми Жаңбыл менен мурунку Рахматулла менен теңи өтүп кеткен да. Мен Тилла менен теңмин. Ол Рахматулла акенин чоңу дагы бар беле? Жок. Ошо менен чоңу Рахматулла аке. Жок, абаман чоңу. Менен чоңу. Урайым абамдын чоң баласы. Ол өтүп кеткенде баягы жалгыз бала болуп, чоң энем кылган да. Фабрика дүр дегенде ошо жонуна чап жабышып, маймылдын баласы жабышкандай болуп жабышып, чачтарын үзүп, муну апарып келбесем болбойт да, апарып, качан өзүм немем таркагычан отурат элем да.